Амирхан 7 жашта, ал машугуну жактырат. Мындан 2 жыл мурун алгач рет спорт залга келген. Бул аралыкта өз чеберчилигин көрсөтүп, жакшы ийгиликтерге жеткен. Акыркы учурда пландарын көөткөн. Мен тайквондо менен машыкканды жактырам. Бир нече мелдештерге катышкам. Андан жакшы жыйынтыктарды көрсөтүп, өзүм теңдүү балдар арасында баш байгелерге ээ болгом. Амирхан Элнура Айымдын улуу баласы, анын 2 баласы бар. Экөөсү тең спортко жакын. Балдарын телефондон жана терс көрүнүштөрдөн алыс болуусу үчүн ушул багытты тандаган. Кесиби боюнча дарыгер. Ошондуктан өспүрүмдөрдүн ден соолугуна кароону жакшы билет. Мен балдарымды медик катары ушул жалаң гана спортко бердим. Биринчи очередь окуу, анан биздики спорт. Балдарымды 5 жаштан баштап бергем. 5 жаштан баштап биз тайквондого катышабыз, анан футболго катышабыз. Тайквондого эмнеге тандаганыбыздын себеби анткени биринчи очередь бул гимнастика, чоюлтат, бойлорун өстүрөт, а экинчисинде бул самооборона. Бардык эне Элнура Кадыркулова сыяктуу балдарынын тартиптүү жана дени сак болуусун каалайт. Бирок көпчүлүгү аракет кылбаса анык. Ал эми Элнура айым балдарына убакыт бөлүүнү биринчи орунга койгон. Анткени өлкөнүн өнүгүүсүн кааласаң, анда келечек муунга туура тарбия бер деген ураан менен жашайт. Азыркы турмушта бизде аябай терс жактар көбөйүп кетти. Например, балдардын баары эле оюн зоокторго ойношот, сотка кармашат. Ошондуктан дени сак болуш үчүн ушу спорттук машыгууларга берсе деп ойлойм да. Бул жактан эч кандай терс нерселерди өздөрүнө алганга убактары жок болуп калат. Спорт ден соолуктун булагы, ошондой эле туура жолго салуучу зор багыт. Президент Садыр Жапаров инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыкка кол коюусунун да максаты ошол. Өспүрүмдөргө туура багыт берүү анын келечегинин гүлдөшүнөн кабар берет. Айбек Райымкулов машыктыруучу, 15 жылдан бери ушул багытта эмгектенет. Ал 5 жаштан баштап кабылала баштайт. Жумасына 3 жолу 1,5 сааттан машыгуу өткөрөт. Балдарга бул жетиштүү. Анын айтымында тайквондо менен алектенген бала мекенин сүйүүгө үйрөнөт. Тайквондо им это позволяет. Также она дисциплинирует детей настолько, что они... Балдар биздин келечегибиз. Ошондуктан ар бир ата-эне балдарын спортко кызыктырышы керек. Анткени спорт балдар үчүн маанилүү, дени сак жана күч кубаттуу болот. Ошондой эле терс көрүнүштөрдөн алыс болууга үндөйт. Позволяет вырасти ребенку не только физически. Серепчилердин айтымында президенттин кабыл алган жарлыктары өлкө үчүн эң маанилүү. Адамдын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү дени сактык менен айкалышса, анда мыкты келечектин түптөлгөнү ошо. Айсалкы Нурмат кызы, Мээримбек Жусупбек улу, ЛТР, Бишкек.